Францияның президенті Эммануэль Макрон, Германияның канцлері Олаф Шольц және Италияның премьер-министрі Марио Драги Польшадан шыққан поездымен 5-минің таңында Украина бас қаласына келіп түсті. Орусия Украинаға басып кіргеннен бері Еуропадағы алдыңғы 3 экономиканың лидерлері бірінші жолы Киевке келіп жатады. Алар Украина президенті менен жолығардан мұрда орус күштерінің ең көп жауырқаған жақынғы Ирпен шарына башты. Барыбыз талқыланған бұл шардың сүреттерін көргенбіз. Бұл бір еле учурда баатыр шар. Анткени дал ушул жерде украиндер орус армиясын Киевке киргизбей токтотуп калышкан. Армиянын гана эмес, украин калкынын каармандыгын элестетип көрөлү. Германияның канцлері 3 лидер Украинаға жана Украина еліне тілектештігін көрсеткісі келерін айтты. Бірок бұға чейін Украина үкіметі Францияның жана Германияның билігін, ошондой эле кайсы бир деңгээлде Италияны Киевке колдоо көрсөтүү маселесинде олку-солку абалдап турат деп сындаган. Мындан тышкары Киев бул өлкөлөрдү Украинага курал жарак жеткирүү маселесин создуктуруп жатат деп айыптаган. Европа лидерлеринин бул сапарынын алдында АКШ Украинага 1 миллиард долларды кошумча курал жарак жөнөтөрүн жарыялады. Анын ичинде көп жолу багытталган ракеталарды учуруучу системалардын ок дарылары M777 үлгүсүндөгү дагы 18 гаубица, аларды сүйрөөчү тактикалык унаалар, 155 миллиметрлик 36 000 ок дары бар. Украинанын чыгышында айгышкан салгылашуулар уланып жатат. Орусиянын күчтөрү Северодонецкке көзөмөлүн орнотуу үчүн шаарга чабуулдарын күчөттү. Луганск облусундагы бул шаар дале украин күчтөрүнүн көзөмөлүндө турат. Эгер Орусия бул калааны басып алса, анда батыш тарапты көздөй жылууга, жакынкы Славянск жана Краматорск шаарларына чабуул коюуга мүмкүнчүлүк алат. Британиянын чалгын кызматтары 16 июнда билдиришкендей, Северодонецкти коргоп жаткан аскерлер оор абалга туш болгону менен Украина шаардагы жоокерлеринин көбүн чыгарып кеткен болушу мүмкүн. Бириккен улуттар уюму Северодонецктен 12 миңдей жайкын тургун чыга албай калганын, алардын көбү Азов химиялык заводунун жер төлөсүндө баш калкалап жатканы маалымдады. 15 июнда Орусия заводду коргоп жаткан украин аскерлеринен куралын таштоону талап кылып, карапайым тургундар үчүн гуманитардык коридор ачууну убада кылган. Киев Москванын мындай талабын четке каккан. Кубат Касымбеков, Азаттык.